Саламатсыздар бу урматтуу көрөрмандар, эфирде Арча Медиа, жана анын алып баруучусу мен, журналист Өмүрбек Сатаев. Бүгүн биз менен түз байланышка энергетика боюнча эксперт Эрнис Карыбеков чыкмакчы. Эрнис мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Эрнис мырза, өзүңүз билгендей, бүгүн айрым медиалар Кабминдин төрагасы Акылбек Жапаров Бакиевтерге тиешелүү компанияларга арзан баада электроэнергияны берип жатканын билдирди. Сиздин оюңуз боюнча муну кандай түшүнсө болот? Буга чейин мындай негизи болду беле? Эми мындай мен да окуп чыктым. Жанагы Клоп Медиа, анан кийин калган массалык маалымат каражаттар таратып. Мен айтсам, биринчиден баягы баасы жок да, ошол электроэнергия канчадан берип атат жанагы жеке менчик фирмага. Баасы айтылган эмес, ошол өкмөттүн токтомунда. Эгерде ошол өкмөттүн токтому жана эркин тоого чыккан турбайбы? Вот 16 июнда эркин тоого чыгып, 30 июндан баштап ишке ашырыш керек да, ошол эме токтому аткарылыш керек. Аткарылып башташ керек. Мен бир жерде мындай кайсы компания болбосун, Бакиевдикиби, Байдендикиби, Путиндикиби, да бирөөнүкүбү. Бирок бул көп мындай кызыктуу эмес да, мага кызыктуу эмес да. Бир эле нерсе кызыктуу, бул мамлекет да бир ортомчуну алып келип атат да. Бул ортомчу дейт. Анткени мамлекет өзүнүн электростанциясы бар. Камбарат 2 деген мамлекеттик станция бул. Андан кийин ал анын кубаттуулугу 120 мегаватт. Ошонун 90 мегаватты иштеп, кубаттуулугу чыгып, калган 30 мегаваттын чыгара албай жатат да. Анткени ошол жерде подстанцияны 110-35 6 киловольтко курушканда подстанцияны чыга турган киловольттук. Анан айрыда болсо, эгерде 120 болсо, андан ары дагы 2 турбинаны коюш керек. 120'dan дагы 240. Же 220'lık подстанция керек. Же 500 киловольт. 220 киловольттук подстанция как минимум керек да. Аны куруш үчүн баасы ал подстанциянын баасын интернеттен таап алса болот. Кайсы ушундай 200 киловольттук подстанциялар, же открытое распредустройство, силовые трансформаторы деп коет. Ошолор канча каражатка курулган. Ошол канча каражатка курулганын билип, ошол каражатты кантип ошол куруп бергендерге заказчик берди, электростанция акционердик коому болот, өкмөт да, Кыргызстан мамлекет. Ошол каражатты кантип төлөп берет? Эгерде электроэнергия менен төлөп берсе, электроэнергия баасы дагы айтылыш керек да. Ушунча баада биз ушунча киловольт, ушунча киловатт саат электроэнергияга силерди сатабыз. Ошол сумма 100 миллион доллар болобу, 10 миллион доллар болобу, ошол каражатты силерге биз төлөп беребиз деген жанагындай келишим болуш керек, договор. Менин оюмча азыр договор түзүлө элек окшойт. Өкмөттүн кабинеттин чечимин, Акылбек Жапаровдун кол койгон чечимин азыр кармап алып, ошого таянып, эми электроэнергия алабыз, биз куруп беребиз жанагы подстанцияны. 30 мегаватты чыгарып бергенге биз подстанцияны, жогорку подстанцияны, 220 киловольттук подстанцияны, анан кийин линияларды куруп беребиз. Баасы ушунча деп айтыш керек дейлер. Куруп аткандарчы. Анан ошону кантип төлөп беребиз биз? Канча электроэнергияны көлөмүн, канча кайсы баада биз өкмөт, мамлекет ошого төлөп бериш керек да, же ошол эле электростанция
акционердик коом. Бир жерде мындай, ошон үчүн айтып атпаймынбы? Бир жерде кызыктуу мындай, мени кызыктырган мындай да, анан кийин мындай ушул туура эмес жасалып атканыч. Дагы эле жана мен башында айтып кеттим, дагы бир ортомчу пайда болуп атат да. Кыргызстандын мамлекеттик Нарын гидроэнергиястрой деген эмеси бар. Мындай курулуш, энергетика боюнча курулуш компаниясы бар да мамлекеттик. Бул бир. Ошол куруш керек болчу. Бул биринчи ошо менен договор түшүп, ошого бериш керек болчу. Электроэнергияны эгерде электроэнергия менен кызматтыгы жанагы жасаган ишине төлөп беребиз десе, ошо менен келишим түшүш керек болчу. Бул биринчиден мамлекет өзүнүн жанагы Нарын гидроэнергиястрой деген курулуш компаниясы бар, өзүнүн электростанциясы бар. Камбарат 2 мына 90 мегаватты чыгарып атса, жылына бул 600-700 миллион киловатт саат болот. Эми баягы суунун агымына жараша да 600-700 миллион киловатт саатты чыгарат экен. Камбарат 2 жанагы 90 эле мегаватта 120 мегаватт эмес, 30 мегаваттын чыгара албайбыз деп атпайбы. 600-700 миллион киловатт саатты бир сомдон сатсаң деле 600-700 миллион сом болот да. А эгерде аны болсо экспортко сатса 4 сомдон. 4 сом тегереги да. Экспорттук оптовый баа деп коет. 4 сомдон сатсаң анда 2,5 миллиардга чейин 2-2,5 миллиард сом болуп кетет го. Демек мамлекет өзүнүн каражаты бар экен. Курулуш компаниясы бар экен. Ортомчу керек эмне жанагы фирма керек эмне бир жерде? Прокладка. МБТ строй деген компания экен. Ошол. Ошол компания керек эмне? Вот мамлекет, мен мамлекет болсо мага кереги жок ортомчулар. Мен өзүмдүн товарым бар, ал товар электроэнергия. Эми светтин ылдамдыгы менен сатылат ал. Светтин ылдамдыгы. Мына бир айнытып айтып берейинчи. Ошол жана уруксат бергендер боюнча да уруксат берип атышпайбы ошол жана фирмаларгачы, ортомчуларга. Экзамен тапшырат ошолор. Экзамен тапшырып атканда мугалим, физика боюнча мугалим сурайт, ай эме үндүн ылдамдыгы жогорубу же светтин ылдамдыгы жогорубу деп. Анан тиги болсо жанагы токтомого кол койгон окшогондор эме студент ал айтат көпкө ойлонуп турган кезде светтин ылдамдыгы жогору дейт. А туура түшүндүрүп бербейсизби десе, билесизби дейт, алыста бир бомба жарылса дейт, мен биринчи көрөм, анан кийин угам дейт да, үйүнүн угам анан кийин. Десе күлүп, агай болсо күлүп, ай туура, бирок сиз физиканын закондору менен түшүндүрүп бербейсиз десе, агай, көз жакын да кулактан дейт. Вот ошондой эле да. Ошон үчүн эң бат сатылган товар бул электроэнергия. Светтин ылдамдыгы менен сатылат. Экинчи орунда бул байланыш. Алло дегенде эле үйүндүн ылдамдыгы менен ошо төлөлүп телефондогу каражат төлөнө баштайт да, ал түгөнө баштайт. Ошон үчүн ушундай бир мошенниктер көбүнчө келип энергетикага анан байланышка колдорун салышат. Ушу мамлекет кызматкерлерди пайдаланып, мамлекеттик структураларды пайдаланып, ушинтип жер жашай албайсыңар, мамлекет жаман кожоюн, биз жасап беребиз деп. Бирок мындай кандай десем, мамлекеттин акчасы, каражаты ошолорго кетип атат да, кирешеси. Ошон үчүн муну болсо токтотуш керек, анткени мына Өмүрбек өзүң билесиң, мына сен канча бир жыл, бир жарым жыл мурунбу мени эмеге чакырбадың белең студияга? Интервьюга чакырганбыз. Ошондо жанагы көмүр алып келебиз, анан көмүр алып келсек анан кийин ТЭЦтин эмесин жанагы от казандарын, турбиналарын бизге бересиңер деп, ошол эле Акылбек Жапаров
распоряжение чечим чыгарып энергетиктер, ошол жакта иштеген энергетиктер коом каршы чыгып анан кийин ошону четке каккан да кайра. Анткени режимный объект. Бул энергетикада станциялар, бул жылуулук электростанция борбор болобу, гидроэлектростанция болобу, булар режимный объект. Булар тикелей түз энергетиканын эле коопсуздугу эмес, жалпы экономикалы экономиканын эле коопсуздугу эмес, бул жалпы мамлекеттик коопсуздугу түз тиешеси бар да. Ошон үчүн чоочун адамдарды аяка жолоттурбайт. Ошон үчүн мен оюмча мамлекет кичине жана мен айтып эле келатам, эмне кылыш керек? Улутташтырыш керек. Мамлекет өкмөт ушул мамлекеттик тармакты улутташтырып баардыгын бириктирип ортомчулардын баарын жоюп жанагындай бир түшүнүксүз бир фирмаларды ортомчуларды жолоттурбай мамлекет өзүнүн кирешесин өзү таап жалпы экономиканын жалпы өлкөнүн жалпы элдин астында жоопкерчилигин тикелей түз жоопкерчилигин тартыш керек өзүнүн функциясы. Анан кирешесин бияка бере берсе арзан эми билбейбиз эч ким билбейт канча баадан кайсы баада тапшырма берген турбайбы тиги жанагы ошол энергетика министрликтин астында эми агенттик бар эмеспи баягы дүйнөлүк банктын рекомендациясы менен түзүлгөн. Алар болсо кандай тарифти айтышса ошону эсептеп анан акырын жылдырып беришет да эме тиги основаниясын келтирип беришет да. Бирок туура эмес болот да баары бирчи баары бир эме тиги көптөн бери ушинтип келатышат жана ортомчуларга деле арзан бааны чыгарып берип ошентип жанагындай ортомчулар пайда болуп көбөйүшпөдүбү? Аларга арзан бааны берип силер болсо өзүңөрдүн каражатыңарды актап алгыла деп ошол эле жанагы Дордойго же башка жерлерге жанагы линияларды трансформаторларды мындай түндүк электр мамлекеттик тармак да же Жалал Абад электр же Ош электр же Чыгыш электр мамлекеттик тармактарга жана электр жана таратып берген электр эметиги тармактарга ошол эле агенттик эми баасын кичине түшүрүп берип акчаны кичине сарптап алгыла ошол анан өзүңөр куруп алгыла анан кийин кирешенин баары ошо силердики болот деп ошентип мамлекеттик мындай саясатты жүргүзбөй аларга эметпей бир фирмалар келип ошолорго тарифти төмөндөтүп берип анан кийин алар сарптаган акчасын бир эки үч жылда кайра кайтарып алып анан кийин 10 жылдап мамлекетке түшө турган кирешени ошолор алып атышат. Жалпы эл экономика төлөп берип атат. Анан биякта болсо аларга кирешесин ошолорго берип коюп мамлекеттик тармак. Анан бияктан болсо элге экономикага тарифти көтөрүп атат. Бул система 30 жылдан бери келаткан система мамлекетти экономикабызды талкалаган система. Ошону аткаргандар мына азыр ошол эле Акылбек Жапаров жанагы кабинет министр Төрағасы. өкмөттүн төрагасы министр финансов болдубу? Болдубу. Экономика министри болдубу? Болдубу. Ушул саясаттын баарын алып келдиби? Жанагы спекулятивный экономика депчи. Ушундай спекуляциядан биз алып сатаарлыктан чыгышыбыз керек. Биз мамлекет, ай биз мен мамлекетмин деген бир саясатты жүргүзүш керек да. Мага ортомчулар кереги жок, анткени мамлекеттин өзүнүн бир жоопкерчилиги бар да. Аябай жоопкерчилиги бийик. Анткени коопсуздукту сакташ керек, пенсияны төлөп бериш керек, электр энергияны чыгарып арзандатып бериш керек, экономикабыз өсүш үчүн бияка арзан электр энергия ресурстарды беришибиз керек. А булар болсо жанагындай либералдык эми жалпы эмес экономика жагынан айтып атам. Жанагындай спекулятивдик экономикага сугарылып ошону эле эпиче мына 30 жылдан бери талкаланбадыбы? Эми дагы эле ошону улантып эле ошондой эметиги модель менен кетип баратабыз да. Эми баягы кандай десем эми
Ошон үчүн жанагы энергетиканы улутташтырып койсок, бириктирип, улутташтырып, ортомчулардан айрылып, мамлекет өзү жасай турган нерсени бирөөгө эмнеге берет? Өзүнүн кирешесинчи. Туура эмес, анын баарын тең кийин анан кийин тариф кетпей атат деп анан элге, экономикага жүктөп атышпайбы? Ошон үчүн эгерде дагы бир нерсе бар экен жанагы токтомдо 303-кү номери 303 деп жазылып турабы. Эми токтомдо мындай деп жазылып турат. Жанагы фирма куруп береткен, анан кийин электростанция болсо Кыргызстан мамлекет төлөп береткен да, мамлекеттик тармак кийин төлөп береткен да, ошондой кийин төлөп береткен деп жазылып турат. Бирок булар болсо анда качан булар болсо бир 2-3 жыл куруш керек анда. 2-3 жыл куруп жанагы подстанцияны, линияларды куруп, анан кийин ошол мындай ошондон кийин төлөп бериш керек да анда. Анда баасы чыга элек. Мындай да биринчи мындай нерселер мындай. Жөнөкөй эле баягы келип эле мен тияктан келдим, мен бияктан келдим деп эле могу кол койсуң, анан кийин тигинтип мага электр энергия арзан бер, анан кийин арзан электр энергияны алып алып, аны кымбат сатып, анан кийин ошол эле каражатка жанагы подстанцияны курган атышат да. Мен ушундай деп ойлоп атам да. А биринчи болсо мындай болуш керек да. Техника экономикалык негиздеме болуш керек, ТЭО. Кандай эме жанагы 120 дагы 30 мегаватты 90-дон 120га чейин кантип иш чыгарып беребиз? Кандай трансформаторлор керек? Кандай силовой эмелер керек? Бүт баары тең заземление кандай болот? Бүт баарын тең эсептеп, ишин эсептеп, анан проектно сметная документация деген ТЭОдон кийин проектно сметная документация. Баасы чыгат ошол жерденчи. Баасы анан мөөнөтү чыгат, качан бүтүрүшөт булар, качан башташат, качан бүтүрүшөт. Ошонун баарын чыгарганан кийин анан кийин строительный монтажный работа башталат СМР. Анан ошондон кийин анан кийин мындай төлөп бериш керек да. Анан жанагындай кайсы баада төлөп берет? Анан эгерде элге бир сомдон берип атса 700 киловатт сааты, андан жогорукусун 2,16 тыйынан берип атса, анан ушундан арзан берсе анда туура эмес. Менин оюмча эгерде ким жасабасын, муну экспортко чыгарыш керек. Эң эле идеалдуу мындай да, мамлекет өзү эле жана электростанция деген өзү эле ошол эле көлөмдү акырындан экспортко сатып, экспортко керек сатса болот. Анан ошондон түшкөн каражатты ошого сарптап жанагындай эмеге жана 30 мегаваттык кубаттуулукту чыгарыш үчүн Камарат 2-ден ушуга сарпташ керек. Бул бир. Экинчиден, мамлекетти улутташтырыш керек деп атканы мындай да, акционерный коом президенттик башкаруу системасында акционердик коом деген иштебейт, натыйжа бербейт. Анан алардын башкармалыгы көп да. Мына канча жолу мен чыгып айтып атам, башкармалыгыңарды азайткыла, улутташтыргыла, бир компания болгула, бири бириңерди дублировать этпегиле деп эмес, эч ким аны эметишпейт. Дагы эле баягы эле мындай чыгашасы көп болуп атат да. Чыгашасы көп болуп, анткени аякта иштегендер акционердик коом деп мамлекеттикиби, анда биз ошол кандай кылсак ошондой иштей беребиз. Биз баягы өзүбүздүн кирешебиз көбүрөөк болсо эле болду депчи. А мамлекеттик мындай алдыга мындай пландаштырып, стратегиялык мындай пландаштыруу болуш керек да. Ошондой анан кийин жанагындай ар кайсы бир фирмаларга 2 күндүк, 1 күндүк фирмаларга барып жалданып, анан ошолорго болсо өздөрүнүн кирешесин берип, анан кийин жанагындай туура эмес иштерге барышпайт эле да. Эрнис мырза, биякта эми суроолор өтө эле көп жаралып атат да. Биринчи сиз айткандай мөөнөтү белгисиз, баасы белгисиз, ТУ деген жок, план, туурабы? Анан эң негизгиси мыйзам боюнча жеке компанияга мамлекет электр энергияны берүүгө болбойт да, мыйзам боюнча. Ушул негизги мыйзам да бузулуп атат да. Жок, жок. Электр энергияныбы?
Электр энергияны сата алышат булар. Электр энергияны сатып эле ачпайбы жана ортомчуларга бир 12 ортомчу калбадыбы? Ошолорго сатып эле ачпайбы? Сыртка сатса деле ошол жактан мындай эмне Казакстан каспас бат болобу же там баары тең эле частный болот да. Бул Бияқта эме жок. майнинговый компания болушу мүмкүн деп атпайбы? Бирок Эми мындай эсептөө компания деп атышат да, МБТ деп. Ошону майнинг компания эсептөө компания деп жазып коюшту эле мүмкүн, бирок мындай аны болсо эми текшериш керек. Эгерде мен баягы билбегенден кийин чын эле ошондойбу же мен айта албайм да, бирок майнинг фермаларды бүт жабыш керек. Бүт жабыш керек. Бул мамлекеттик коопсуздукту түшүргөн эме да, түшүрө турган коопсуздугубузду мындай эгерде биз ошондой майнинг деп атып, эгерде ошондой эле иштеп атса, айланайын импорт башка жактан сатып алуу бул көз карандылык деп эсептелинет да. Көз карандысыздык эмес, биз болсок бирөөгө жалдырап, бирөөдөн алар эмне кылса ошо кылышат. Электр энергияны токтотуп койсо эмне болот? Бизге кышында саясатты жүргүзүшсө болот. Ошон үчүн биз бул мамлекеттик улуттук коопсуздукка тикелей тиешелүү нерсе да. Ошон үчүн майнинг дегенди унутуш керек. Бул болсо биздин экономикабызга дагы, коопсуздугубузга дагы жалпы бул терс таасир берип атат да. Мына кошуна мамлекеттер деле ошону көрүшпөдү. Мындай да, биринчи баягы арабанын астына коюш керек да. Кубаттуулуктарды бизде кокодон кубаттуулуктарыбыз көп болуптур эле аябай. Анан сата албай билбейбиз каяга сатыштычы. Анан ошондо анан кийин өзүбүзгө жетпей атса электр энергия биз болсо завод фабрика завод өндүрүш өндүрүш завод фабрикалар иштеп элдин баары кыргыздар тентибейт этиги алыс жака биякта иштеп баардыгы үй бүлөлөрүн багынан кийин экономикабыз өсүп арзан электр энергия өсүп анан кийин ошондон калып анан кийин бир жак эч жака сата албай атсак анда бир жөн эле. Анан ошон үчүн мындай мамлекет дагы бир жолу айтам, мамлекет коопсуздук биринчи биздин ошол мамлекеттик коопсуздукту сакташ үчүн биз болсок жанагындай жеке менчик фирмаларды колдобой, ошолорду деле колдоп атышпайбы? Биз бизнес жеке менчик бизнес деле колдош керек. Мындай жанагындай өздөрү бир өндүрүш бирдемке чыгарып аткандарга биздин анан мындай баягы спекулятивный бир эмелерге вообще жолотпош керек да. Мамлекеттик тармактарга жолотпош керек. Мамлекет өзүнүн алы жетет. Ошол эле министрден же ошо энергетиктерден сурап көргүлөчү. Силер эмне өзүңөр эмете албайсыңарбы деп. Каражат жок дейт. А каражат жок болсо тиги жанагы токтоомдо жүргөн фирма эмне каражаты бар экенби? Бар болсо анда курсун. Айтсын мына ТЭБОсун жасасын, негиздемесин экономика. Бюджетин көрсөтсүн. Бюджетин көрсөтсүн. Эми баягы предквалификационный требование дейт да. Предквалификационный, анан кийин квалификационный требование дейт. Баягы бирөөнү алып келип аткандачы. Сен опытың барбы айланайын. Этиги каякта ошондой подстанцияны курдуң депчи. Анан көчөгүн эле бир жерде регистрацияны өтүп анан кийин мен курам деп эле анан кийин чыкса бул эмне деген жор? Бул эмне биз мамлекетпизби айланайын? Тендерден да өтүш керек да, туурабы? Эми макул. Тендер жок болсо дагы өзүн квалификационный требование деп коет. Бир канча ушундай подстанция курулду, канча каражаты бар экен, опыты бар экен, канча техникасы бар экен, бүт баарын ачып көрсөтүш керек да. А булар болсо эмне кылышат? Андай маалымат жок. Ооба, андай маалымат жок. Анан эмне кылышат? Эгерде бул жөнөкөй эле жанагындай бир күндүк фирмалар болсо, мошенниктер, анда булар болсо жанагы эле биздин Нарын гидроэнергостройду субподрядка алат, көлөм каражаттын көлөмүн мамлекет төлөп берген каражаттын көлөмүн чоң көлөмүн өздөрүнүн чөнтөгүнө салып тигилерге кичине арзан төлөп берип коюшат. Тигилер баягы эле кыргыздын фирма эме балдары иштеп бүтүрүшөт да. Бизде Нарын гидроэнергостройдун өзүнүн техникасы эмеси да бар, коллективи да бар. Вот
Ошон үчүн суроо көп. Суроо көп. Ошону мындай мына мен айтып атпайм, жана эчтеп кетпедикпи? Былтыр Асылбек Жапаров жанагы ТЭЦ-тин Бишкек жылуулук борборунун эмесин тиги от казандарын бир фирмага берем деп чечим чыгарып анан кайра четке какпадыбы, туурабы? Мен деле ойлойм, эми бул деле эметти мамлекеттин жетекчилери, президент муну билеби, билбейби, улуттук коопсуздук комитеттин төрагасы билеби, билбейби, бирок бул тикелей түз, эгерде ушундай мамлекет өзү эле жасай эле. Анан ушунун баарын бир кеңешип анан кийин мен ойлойм, Акылбек Жапаров өзүнүн чечимин, токтомун кайра четке кагышы керек. Анткени эгерде мындай да карызга жасап берсе, бирөө келип карызга жасап берсе, анан кийин андан тышкары жанагы эмени, жанагы квалификацион требования, техника, каражаты барбы, ушундай эме опыты барбы дегенде баарын тең мындай эске албасак белечи. Карызга бир жасап бергенден кийин анан биз акырындап анан кийин бир канча жылда акырындан төлөп берелик деп эметсе анда бир жөн. Булар болсо азыр эле алабыз деп атышпайбы? Анан кийин кандай баада алышат? Жок, электр энергия жок болуп атса ошого эмне кандай эмети муктаждык бар дегендей да, азыр жетпей атат. Азыркы келе аткан кыш аябай кыйын кыш болот, суук болот. Өчүрүүлөр дагы болушу мүмкүн. Болот. Азыр деле өчүрүүлөр болот, болот дагы, мындан дагы. Анткени импорт жетпейт. Линиялар болсо, пропускная способность, алар болсо өткөрө албайт, болсо дагы. Кошуналар дагы дефицитте отурушат. Нулевой баланста, дефицитте отурушат кысында. Ошон үчүн мындай анан баарын тең эле жаратканга шылтап коюп, климат ушундай болуп калды деп сериңди кылып атасыңарбы? Эшекте калып отурасыңарбы? Эме курбайсыңарбы? Илгертен эле куруп келиш керек болчу да. Анан бизге баары тең Эрнис мырза, анан дагы бир суроо пайда болуп атат да. Эмнедегир мына өзү кабминин төрагасы деле Акылбек Жапаров мына медиаларга чыккандан кийин бир да жооп жок. Депутаттар да унчу ушпайт. Журналисттер суроо менен кайрылса жооп беришпейт. Бул деле көп мындай ишенимсиздикти пайда кылат да. Эми мындай мен кыска эле жооп айтып кетейинчи. Акылбек Жапаров бул жанагы шуга биздин экономиканы талкалаган жалпы батыштын либералдык Бреттон Вуд системасы алып сатарлык. Купить, продать. Анан жанагындай спекулятивный экономика. Ошонун баласы бул, ошондо төрөлүп, ошол жакта иштеп, министр экономики, финансы болуп, азыр өкмөт кабинетинин эмеси башка мындай мамлекет, мен мамлекетмин деш керек. Мен мамлекет, мага ортомчу кереги жок деген болуш керек да. Анан ушул ишенген эле ошо болсо, ишенгендер. Анан мындай ишениш жок да, мындай өсө турган экономикабыз, жалпы социалдык экономикабыз мындай жакшырып өсө турган бир эме жок, кандай ишеним жок да. Анткени мамлекет кызматкерлери да ошондой болуп калган. Алар болсо алып келгендери баягы мамлекетке бул зыян алып келеби, зыян алып келбейби, баары бир мындай өткөрө беришет да. Ошол бир мындай баягы бир иштин бир фону болуп турсун дегендей да, биякта бирдемке жасалып атат дегендей. Эртеңки эмне, эртең эмне болот мына, эртең эмне болот, ошону жөнүндө ойлош керек да. Анан кийин баягы эле жолго салып атат да, баягы эле мына ортомчулардан бияктан президент болсо айрылабыз деп эмети кыскартып атат. Алар кыскартылды да. Эми калганы дагы мен ишенем, калган 12 ортомчу да кетет, жоголот деп. А бияктан болсо да бир ортомчу пайда болуп атат да. Акылбек Жапаровдун токтому менен да бир ортомчу пайда болуп атат. Мамлекет төлөп электр энергия менен төлөп берем деп атпайбы? Демек мамлекетте эгерде электр энергия болсо бул накталай акча да, накталай. Бул жана мен айтып кеткендей светтин ылдамдыгы менен эң бат сатылат. Анда кереги эмне жанагы көчө күнү биякта пайда болгон бир фирма? Мында алып көрсөкчү, өзүбүз мамлекеттин Нарын гидроэнергия строю бар, өзү курса болот,
подстанцияны биздин эле кыргыз жигиттер курушат өздөрү эле. Жанагы жабдыктарды сатып алышып эле. Анын мындай эмеси жок, кандай десем, кыйынчылыгы жок. Анан менин оюмча билбейм мен бул эгерде ушундай болсо бул туура эмес. А эгерде балким бул фейк болушу мүмкүнбү? Жанагы фейк болсо анда ошол эле акылдын жакшы анда жооп бериш керек да бул фейк деп. Бул туура эмес, биз мындай туура жолдо баратабыз деп баарын түшүндүрүш керек да коомго, туурабы? Бирок жанагы мындай эгерде ушундай токтомдор чыгып атса, бул дагы бир жолу айтып кетейин, айланайын, мамлекет деген эме өзүнүн функциясы бар. Айланайын, бул өзү Кыргызстан бир мамлекет деп бир мындай биз эметишибиз керек да, мындай ушуну сезишибиз керек да. Бизди мамлекет коргойт, мамлекет бирөөгө жөнөкөй мамлекеттик бир эмени беришпейт, мамлекеттик нерселерди бербейт бирөөгө, бир эмелерге. Бул эң биринчи мамлекеттин кызыкчылыгын ойлош керек да. Жок, мамлекет бул эми баягы аппарат да, аппарат, который жанагы бүт биздин жалпы элдин, өлкөнүн коопсуздугун, баягы жашоо турмушун эметкен, караганчы. Анан кийин эгерде кантип карайт, бияктан болсо бирөөлөр грешесин берип атса энергетика, жана министр деген эмне болуп отурат? Ал айтпайбы, ай мен бербейм муну. Бирөө мындай тармакты башкарып атасыңбы? Айтыш керек, ким сен, кимсиң? Мен бербейм муну, мен өзүм куруп алам муну. Эмне үчүн мен сага грешемди сага беришим керек деп? Өзүм курам мен, акырындан өзүм чыгарам, өзүм курам деп. Ошондой болуш керек. А тем более эме бар, мүмкүнчүлүк бар. Ошон үчүн мындай элди болсо мындай эме ойлогуш керек да, эл деле ансыз деле кыйналып отурат. Ошон үчүн эми бул акыбалда президент деле бул жөнүндө маалыматы болуш керек да, анткени кабминин төрагасы мындай кеңешпей эле мындай өкүм чыгарбайт да, постановление, туурабы? Вот мындай да, мен кандай десем, могу жанагы подстанциячы, өзү мындай подстанция 220 110 220га көтөрүш керек да жанына. Бул жөнөкөй эле бул министрдин эле иши, мындай кабинет министрлик кабинеттин төрагасыныкы эмес бул. Министр өзү эле чечет, өзү эле барып, өзү эле чечип, өзү эле коюп коюш керек болчу да, өзү эле сүйлөшүп. Анан министр кабинетинин төрагасы токтом менен чыгарып аткандан кийин мындай күнү мындай эме болот да, мындай эмне үчүн мындай болуп атат депчи. Бул жөнөкөй эле, ошон үчүн бул мындай жанагындай иштерди президент эле эме болбошу мүмкүн да, мындай билбеши мүмкүн да. Менин оюмча тиги улуттук коопсуздук кабинет төрагасы Камчыбекович ал деле билбейт, Садыр Жапаров менен Камчыбекович билбеши мүмкүн да, анткени бул мындай жөнөкөй эле эмес да, эксперттер эмес, туурабы? Жок, эми бул бир, экинчиден анан кийин тиги бул мындай чоң проект эмес да, аябай эле чоң проект эмес. Анан бул жерде алдап кетиши да мүмкүн. Мына президенттерди тегеректегилери алдап эле жүрүшпөйдү. Мына кээ бир президенттер өкүнүп атышат, мени болсо туура эмес, жакындарым ушинтип эметишкен деп. Бирөө келип айтты, жанагы аппараттан өткөрбөш керек мындай, жана аппарат бул токтомду аппарат чыгарат да, постановление. Постановление болсо, постановление токтом да, өкмөттүн токтому. Өкмөттүн токтому өкмөттүн жыйынында талкууланып, өкмөт Акылбек Жапаров өкмөттүн жыйынын өткөрүш керек, бүт министрлер отуруш керек, кабинет. Анан жанагы сунушту бирөө презентация кылып, бүт мындай по полочкам баарын тең айтып бериш керек. Министр өзү по полочкам айтып, мен ушундай бир фирма бар экен, бизге ушинтип бизге пайда алып келет экен, анан ушундай пайдасы ушундай экен деп баарын тең өзү презентация кылып, заседанияда баарын тактап туруп, анан кийин ошол жерде
kabinet ministerlerin kabinetleri köpçülük менен кол эметсе ошону куруш керек деп. Анда чечимди тие токтомду чыгарат. Анан жөнөкөй эле бир токтом чыгарып, бирөө токтомду жазып берсе, анан ал келип кол коюп, анан кийин чыгып кетсе болбойт. Ал туура эмес. Ал жеке бул кандай десем, ал Акылбек Жапаров эмес да. Мындай президент эмес, закондорду закондорго кол кое турганчы. Ал кол коет, өзү чечет да. А болсо жөнөкөй эле министрлердин кабинетинин эле төрагасы. Ошондой эле министр, бирок ошолордун төрагасы да. Бирок өзү чечпеш керек да. Ошо министрлер кабинети бүт министрлер отуруп талкуулап, энергетика министри жанагындай жактап, анан ошол жерден жактаса, көпчүлүк менен колдоп кетишсе, ошондон токтом чыгат да. Ушундай деп. Анан да бирөөгө алып келип жазып берип, анан кийин кол коюп кой десең да билбейм. Мамлекет бул жерде Акылбек Жапаров өзү эле чечип коюп атат да. Жок, ошон үчүн айтып атам. Мамлекет эгерде Кыргызстан мамлекет болсо, жанагындай мен айткандай иштейт да. Анткени бул жанагы бүт эмелер жанагы страховкалардын баары бар да. Биз эми кабинет министров, правительство деп, өкмөт деп өмүрө сен экөө семетке тапкан жокпуз да. Илгертен бери келаткан нерсе да бул бүт эме эксперттери иштеп чыгышат, аппарат иштеп чыгат, тие министрлер эме түшөт, баары тең бир эки үч күн мурун эме тиги долбоорду алышып көрүп эсептеп, анан кийин бирөөсү болсо каршы чыгышы мүмкүн, бирөөсү болсо колдошу мүмкүн. Ошондой да, анан жөнөкөй эле чыгарып ийсе бул ошол жерде айтпаймынбы, биз мамлекетпизби? Кыргызстан мамлекет ошондой иштейт. Ошо дагы кандай сурок? Биздин убактыбыз соңуна чыгып калды. Сизге чоң ыраазычылык билдиребиз, ушинтип убакыт таап бизге маек түзгөн үчүн. Ийгилик, ийгилик өмүргө. Ийгилик каалайбыз. Рахмат. Чындыкты айтып, биздин милдет чындыкты айтып турушубуз керек. Болгон жөнөкөй түшүнүктүү чындыкты айтып туруш керек да. Ошондо бул милдет. Ал үчүн сөз эркиндиги да болуш керек. Туурабы? Сөз эркиндиги болуш керек. Бизде өкөө сүйлөп, өкөө сүйлөп аткандан кийин сөз эркиндиги бар. Сүйлөшүп атсак макул. Ийгилик. Рахмат сизге. Сак саламатта калыңыз.